Үй бүлөлүк зордук зомбулукту болтурбоо алдын алуу үчүн укук коргоо органдары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана социалдык кызматкерлер биргелешип иш алып баруусу шарт. Ошондо гана жыйынтык чыгат. Жогоруда аталган тармактын өкүлдөрү чогуу иш жүргүзбөгөндүктөн зомбулукка бөгөт коюу аракеттери натыйжалуу болбой жатат. Мындай пикирин район башчысы айтты. Мына ошо районубузда кылмыштуулук өсүп баратат. Ушуну алдын ала иш алып барайлы. Бирөөдү күнөөлөш эмес. Biz aldın ala işlerdi alıp barsak, mına emkeli 6 aylık жыйынтыкта bizde rayonun prokuraturası suraydı. Kelingizler. Çoğu birgelikte alıp barıp, ana biz militsiyaya tönkөp, alar şart düzbey atat dep, bunda kısaganda жүрөбүз да, uşu kılmıştуулuk ösө берет. Biz алдын ала иш алып барбайбыз. Жыл башынан бери башка райондорго салыштырмалуу Нарын районунда зордук зомбулук катталган учурлар көп болгон. 2020-жылдын 12 айында 43 факты аныкталса, бул жылдын 6 айында эле 46 учур катталган. Зомбулукка кабылгандардын көпчүлүгү аялдар жана жаш балдар. Алдын алуу иш-чараларын тең өткөрүп келгенбиз, бирок ошого карабай бүгүнкү күндө былтыркы 1 жылда катталган нерсе быйыл 6 айдын негизинде андан ашык катталып атат. Bunu hazır bir yerden kaytalanıp kattалганы dagы көп болуп атат да, себеп дегенде бир жолу сен үй бүлөлүк зордук көрсөтүп, алын факты кайра экинчи жолу, үчүнчү жолу кайталап өткөргөнгө чейин барып атат. Булар боюнча сот органдарына чейин жиберип, чечим кабыл алып атабыз. Айыл өкмөт башчылары көпчүлүк айылдарда участкалык инспекторлордун жетишсиздигинен улам кылмыштуулук, зомбулук көбөйүп жаткандыгын билдирди. Милициялар болсо, милициянын да өзүнүн формасы болот экен, өзүнүнчө кандайдыр бир сүрөө болот экен да, иштер да ошо жакшы жүрмөк. Ар бир айылда участка жасаса дегенбиз да. Үй шартын тууралап берсеңиздер, көчүп барып жашап, жумушун аткарат ошол жерден. Мына ушундай талкуулардан кийин айылдарда зомбулукту алдын алуу боюнча аткарылуучу иштер тууралуу багыттар белгиленип, райондук администрация тарабынан тапшырмалар берилди. Ошондой эле жаңы шайланган айыл өкмөттөрүнө иш кагаздар менен иштөөдө мыйзамга ылайык иш алып баруу үчүн колдонмо китепчелер таратылды. Диана Советбекова, Бексултан Жолдошбеков, Айдин Төлөбек уулу, Өлкө Деми, Нарын шаары.